Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер. Айтылуу Ноокат жергесинен, Ноокат шаарынан бүгүн буюрса баарыңыздарга дагы валюта курс бааларын тааныштырамын. 4 февраль 2025 жыл, аптанын бүгүн буюрса шейшемби күнү, аптанын экинчи күнүндө турабыз. Сааттын жебеси негизи 11:12 болуп калды, туугандар. Сатып алуу боюнча айтсак, коммерциялык Кыргызстан банкта рубль 0,87 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 20 тыйын экен, туугандар. Каналга сөзсүз түрдө катталып, туугандар, лайк деген нерсени басып койсоңуздар, мына ушундай сиздерге күнүмдүк так так валюта курс баалары жетип барып турат. Андыктан уведомленияны басып коюңуздар. Доскерада банкта дагы рубль 0,87 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 90 тыйын. Коммерциялык Кыргызстан банкта дагы рубль, так, валютчиктерде, кечиресиздер, доллар 87 сом 50 тыйын, рубль 0,87 тыйын, казак тенге 0дөн 16. Туугандар, ар бириңиздер мүмкүн болушунча максимальный лайктан басып коюңуздар, колдоо болот бизге. Азия банкта дагы рубльдун абалы 0,87 тыйын мынакей. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 90 тыйын экен. Мынакей, бүгүнкү курстар Ноокатта мына ушундай.